Саламатсыңарбы, урматтуу биздин кардарлар! Биздин акыркы видеолордо жалаң эле биз ушул куруп жаткан тогуз кабаттуу железобетонный каркас менен жана кирпич менен салынып аткан объекти жөнүндө видеолор тартсак, видеонун астында аябай көп комментарийлерди калтырып жатышат. Кирпичтен өтөр нерсе жок экенби, СИП панелдин иши болбой калдыбы деп көп комментарий калтырып жатышат да. Бирок биз азыр ушул жерде келтеген тогуз этаж кирпичтен дагы куруп жатабыз көп кабаттуу үйүбүздү. Бирок кыргызда сөз бар го, «Көнгөн адат калабы» депчи. Анан биздин строитель балдар болбой эле ушуга чейин канча жылдан бери, 8 жылдан бери СИП менен куруп келгенине байланыштуу, алардын куруу иштеринде СИП панель дух, рух берип, аларга күч кубат берип турган нерсе. Ошол себептен мына көрсөңүздөр болот, темир менен кошо темирдей бекем болгон СИП панелдин кичинекей бөлүгүн ушул жерге алып келип алып, балдар ушудан күч кубат алып, тогузунчу этажда иш алып барып жатышат. Так что СИП панелизация программасы бүгүнкү күндө дагы кызуу Кыргызстанда жүрүп жатат. Куруңуздар.